Урматтуу жолдоштор, биз бүгүнкү съемкабызды Бишкектин чак ортосундагы жайма базардан баштадык. Жайма базарда мына мындай жакшы нерселер, адамдар адаттагыдай эле демедегидей көп. Мына жерде кадимкидей акчалар сатылып жатат экен, 1000 сомдук, 5000 сомдуктар. Акчаларыңыз канчадан? Долларларыңыз канчадан? Евросу да бар экен. 1000 сомдуктар кадимкидей эле. Руками нельзя трогать, мужчина, там же написано. Внизу написано. Все, не будем трогать, все, все, все. А, здесь руками нет. Все, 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 все. Бул жерде болсо кадимкидей эле сковородкалар. Жайма базар демейдегидей эле адам көп. Биз бул четинен баштадык. Негизи жөн базардан көрө ушул жайма базар эмнегедир адамдарды көбүрөөк өзүнө аяктап тартат. Анткени бул жерден бүтүндөй табылбаган нерселерди табууга болот. Эски буюмдарды, Советтер Союзунан калган буюмдарды, Кытайдан келген буюмдарды. Вот мына, мисалы үчүн, мына жерде эскиден калган мынау газовый ключтор, киркалар, балталар, кувалдалар, лом, гвоздодор, гвоздодер. Так, мына жерде дагы капкактар, ой, велосипед, дагы эмне издесең баарын табууга болот бул жерде. Эмнени таба албаймын деп сураса болот. Эмнени табамын дебей, эмнени таба албаймын деп сураса болот. Аябай базар жакшы болуп атат. Мен эски буюмдар, бирок эмнегедир адамды көбүрөөк өзүнө заман эме этип тартып турат бул базар. Бул жерде болсо бижутерийлер экен, атырлар, парфюмерия. Жакшы. Бул жерде болсо гитара, комуз. Так. Тысяча мелочей кадимкидей эле. Эмнени гана таба албаймын деп адам ойлонуш керек. Бардык нерсени табууга болот. Саламатсыздарбы? Килемдериңиз канчадан? Тете, килемдер сиздикиби? Мына бул жер болсо детский мир экен. Оюнчуктун баардык түрүн табууга болот. Кыз балдар үчүн, уул балдар үчүн, кукулалардан, куурчактардан баштап, машиналар, оюнчуктар, автоматтар, пистолет, тапанчалар, детский мир деп атап коюуга болот экен бул жерде. Аябай жакшы бул жерде чокойлор, кийимдер аябай жакшы. Аябай жакшы, аябай жакшы. Бул жерде жакшы китептер бар экен. Эмне дейт? Мектеп окуу куралдарына, мектеп предметтерине кирүүчү сабактар. Бул жерде болсо төшөктөр, паластар, килемдер аябай жакшы. Бул жерде болсо жакшы эски картиналар экен. Мени дайым картиналар тартып келет өзүнө. Аябай жакшы мындай картиналар экен. Мына картинаңыз канча турат? 300. 300. Бирок чындыгында бул картиналар 3 миллион сомдук картиналар. Оригиналдары деп айтмакчымын, негизинде булар эми копиясы болуп эсептелет. Ошондой эле базардын ичинде мына мындай чайларды сатып жүрөт жакшынакай кыздар. Бул жерде Бул байке болсо жакшы тамак. Кебаб, кебаб. Канчадан кебабыңыз? 80 сомдон бирөө. А, жакшы. Ысык келди, мына көрсөң. Жакшы, кана, кана, мындай тартып коелучу. Ой, жакшы, ой, жыты сонун буркурайт го. Өзү да даамдуу да. Эй, жакшы. Бул жерде болсо үй куралдары, үй эмеректери, кышкач, мындай жатканда усталардын эмеректери. Жакшы. Мангал бул жерде. Мына бул жерден кайрадан эле парфюм, шампуньдар. Так, жолдоштор, мынакей бул жерде болсо сумкалар экен баары. Жаңылар бар экен, эскилери бар экен, бушныйлар. Абдан соң талаага чыкканда, турист болуп талаага чыкканда көтөрүп ала турган жакшы рюкзактар бар экен. Бул жерде болсо үй эмеректери, чайник, табактар, кастрюлялар. Аркы четине жетип болбойт, аябай көп экен. Бул жерде болсо эски чаң соргучтар же болбосо ошого окшогон уюмдар. Андан сырткары, жолдоштор, бул жагы дагы, ой, бул жака карап кетет экен. Бул жерде флягалар, бул жерде болсо эски Советтер Союзунан калган тигүүчү машина. Азыр эми бул машиналарды эч ким иштетпей калды. Казан, Совет Россиянын казаны экен. Бул жагына барбадым, кайттым. Бул жерде болсо ошондой эле жайма базарда эмнелер гана чыкпайт деп. Гана атын атап отурууга кудуретибиз жетпейт экен, анткени тысяча мелочей, миң түркүн, миң түркүн. Бул жерде наушниктер, телефондук аксессуарлар. Жакшы, жакшы. Бул жерде деле ошондой миң түркүн буюмдар. Трос жатат ал жерде, аябай керектүү, шоферлорго керектүү оокат экен. Бул жерде тен жатат. Так. Бул жерде аябай сонун термос, чемодан, термосный чемодан. Ошо жана сөзүбүздүн башында айткандагыдай эле эмнелерди гана табууга болбойт. Издеген нерсенин баардыгы ушул жайма базардан тапса болот. Бул жерде болсо жакшы столдор, дивандар. Бул жерде болсо эски занавескалар. Жакшы, аябай жакшы. Бул жерде идиш аяктар. Стиральная машина 1500 сом экен. Рабочая деп жазылып турат. Эки. Ал эми бул жерде болсо эски дисктер, чокойлор, кийимдер. Ал эми бул жерде сонун кукла бар экен. Кукла, куурчак, туулган күнгө. Айка. Номер у тебя есть? У меня телефон. Бул жерде болсо баян турат. Музыкалык аспап. Баян кимики баян? Баян канча сом турат? Я. Эси уккан деле жок. Чай ичип отурушат. Мынакей өзүңүздөр көрүп, гитара, комуз, чокойлор баары аралашкан. Кайрадан эле дагы еврого туура келдик, туш келдик. Миң түркүн буюмдан. Жакшы, жакшы, жакшы. Семочки, семочки балдар, семочки. Семочка алгыла деп койбойсузбу? Бул жерде да кайрадан эле парфюм. О, мына сонун буюм экен. Колонкалар. Мына усилители барбы, усилители? Советскийби? Жок, самоделка. А, самоделкабы? А немесин, усилителин каяктан койдуңуз? А, ручной, самодельный? Коробку сам делал. Мына колонкабы, э? Бул сатылбайт. А, сатылбайбы? Так, скутер сатылат экен бул жерде. После солнца. Бул жерде болсо мына мындай печкалар ультра. Бул жерде болсо мынау эмне экен? Мынау мен түшүнбөдүм, эмне экен? Бул жерде аябай жакшы буюмдар. Печкалар, тен, мынау баягы лампалар, огнетушитель, домкрат, фляги, мына мындай крайниктер иши кылып. Мынау эмне экен, мынау? Көзбү? Э. Бул деген массажер экен. Советский окшойт, э? А, вибрация менен иштейби? А, жакшы. Жакшы, жакшы. Жакшы окат экен, иши кылса. Алып койсоңуздар болот, туугандар.